Ассаламу алейкум, урматтуу Талас тургундары, кутмандуу күнүңүздөр менен! Туугандар, Талас шаарынан, Кировкадан 12 метрлик эки контейнер сатыкка чыкты. Мынакей, сиздер көрүп турган ушул контейнер, өзүңүздөр көргөндөй, жазалмасы менен эшик, айнек коюлган, ошондой эле ичи дагы жазалган, туугандар. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, пол, потолок, дубалдары жылууланган, ошондой эле ДСП менен бөлүнгөн ичи. Контейнердин бөлмөлөрүнүн ичине свет дагы кошулуптур, туугандар. 40 тонналык контейнерлер, ээси 400 000 сурап жатат, сүйлөшүүлөр болот дейт, туугандар. Ушул видеого номерин калтырдык, өзүңүздөр дагы чалып, баасы боюнча байланышсаңыздар болот. Видео жакса, лайк басып коюңуздар, тааныштарыңыздарга ушул видеону жөнөтүп коюңуздар, туугандар.